Ассалам алейкум, туугандар! Белек турак жайында. Азыр ремонт менен үй тапшырылат эртең, 1-апрелде. Бул жака келсеңиздер, мынакей санузел. Бул жака свет жок болуп көрүнбөй атат, а так баардык кафелдер коюлган, точка, розеткалар полностью коюлган. Эшикти караңыздар, качественный эшик коюлган, аппак эшик, дубалдар аппак. Бул жака келсек, кухня. Кухнянын фартугу чапталган, точка, розеткалар полностью бар, газовый котел коюлду. Ушул менен үй жылыйт, кудай буюрса. Анан материал коюлган. 15-этаждын арты чыгыгын көргөзүп. 15-этажда мынакей. Көбү катышат го. Көбү үстүнкү этажды жактыра бербейт да, ылдыйкы этажды алам дейт. Мынакей, лифтти караңыздар. Бул жакта дагы вьетнамдык компаниянын салып аткан эмеси. Ушул жака сонун вид болот, тоо жакын, абасы таза. Сонун, э. Сонун. Ушундай үйдөн алам десеңиздер, бул азыр кухняда. Бизде каталогдон алып койсоңуздар болот да, 3 жылда бүтөт, рассрочка менен аласыздар, без процент. Бул конок тосуучу бөлмө, тоже вид сонун, караңыздар, э. Конок тосуучу бөлмөдөн да ушундай сонун көрүнүш. Алачы. Бул жерде азыр бизде номер квартира канча? Номер квартира 6 экен да. 6 болсо, мынакей Ашыралы эже. Ашыралы байке экен. Ашыралы байкенин квартирасы менен куттуктайбыз. Ушундай сонун квартираны 3 жыл мурун рисковать этип код курулуш компаниясына алып койгон. Бул жактан балконго чыгасыз, мынакей. Балконго чыксак, эми видти караңыздар эми. Ушундай сонун үйдө жашайсыздар. Тетиги ГИКтин үйлөрү мына бийик болуп турган. Ал жакта тоолор, бул жерде Роял Централ Парк деп жаңы вьетнамдык Күнгөй бет экен, э, еще. Еще күнгөй бет, күн сонун болуп тийип турат да. Код курулуш компаниясынан эч кандай сомнение болбой эле рассрочкага первоначальный взнос берип, без первоначальный взностан алсаңыздар болот. Биз сиздерге WhatsApp номер жазып коебуз, төмөндө WhatsApp номерге жазсаңыздар, толугураак маалымат беребиз. Еще дагы бизде кайсы объектилерибиз бар наличкага жакында бүтө турган? Бизде наличкага Түндүк 1 турак жай бар, Олокон турак жай бар, сонун, ал дагы тоого жакын, стадион жакта. Ремонту менен, э? Ремонту менен берилет ал да. Дал ушундай ремонт менен Олокон турак жай берилет да. Ал 2027-жылдын аягында берилет. Ал да кызык болсо, толук маалымат берип кетесиз, э? Толук маалыматты WhatsApp номерден беребиз.